Депутаттар, урматтуу кесиптештер, эл өкүлдөрү, анан бизге чейин ушу мамлекетке кызмат кылып кеткен эл өкүлдөрү бар, бизге чейин мамлекетибизге иштеп кеткен төрагаларыбыз бар. Мына, жалпы ушул бүгүнкү 4-июнь мамлекетибизде белгиленип келген парламентаризм, парламент күнү менен сиздерди чын жүрөктөн куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Мына, 2 жыл мурун ушу парламенттин түптөлүшүнө, кыргыз мамлекетинин эл өкүлдөрүнүн мыйзамдуу органга айланышына 80 жылдык мааракесинде, юбилейинде биз белгиледик элек. Ошого байланыштуу, мына, андан кийин да ушу 4-июнь дайыма биз кыргыз мамлекетинин парламентаризм күнүн белгилеп келебиз. Эми, урматтуу кесиптештер, тарыхка бир аз кайрылып кетсек, ушул эң биринчи 1938-жылы Кыргыз СССРнин Жогорку Совети түптөлүп, эл өкүлдөрү шайланган экен. Мына, ошол 82 жылдан бери эл өкүлдөрү ушул мамлекетибизге, элибизге кызмат кылып, көптөгөн мамлекеттин өнүгүшүнө, ушул кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө, андан кийин 1991-жылдан бери эгемендүүлүк алгандан кийин парламенттин да эбегейсиз чоң иштерин жасалышы бүгүнкү күндө тарыхыбызда байма бай айтылып келет. Анын ичинде, урматтуу кесиптештер, мына, биз алтынчы чакырылыш эл өкүлдөрү катары ушу элдин элегинен өтүп келип, мына, бүгүнкү күндө алты партия, мына, азыр парламентте алты фракция элге кызмат кылып келебиз. Арийне, бул жерге эл өкүлү болуп келиш же элдин добушун алып, алты партия, алты фракция келиш бул оңой нерсе эмес. Мунун баардыгы мыйзам менен камтылып, ушу элдин ишенимине жетип, элди ишендирип, өзүнүн программасы менен, платформасы менен элге берген убадаларын аткарабыз деп, мына, элдин ишеними менен биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн кызматыбызды, вазипабызды аткарып келебиз. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, ушул күн айрыкча биз үчүн, элдин ишенимин алып келген биз үчүн өтө бир жакшы күндөрдүн бири деп мен айткым келет. Анткени ушул ордодо, ушул жерде жалпы мамлекеттин саясаты, жалпы мамлекеттин келечеги, элдин турмушу мына ушул жерден мыйзам аркылуу кабыл алып, чечилип келет. Алтынчы чакырылыштын эл өкүлдөрү, сиздер өзүңүздөрдүн ушул 5 жылдык иш аракетиңиздерде эбегейсиз чоң иштерди жаратты деп айтып кетсем, мен жаңылышпаймын. Анын ичинде көптөгөн мамлекеттик, айрыкча социалдык тармакка иштеген жакшы мыйзамдарды кабыл алып бердик. 28 жылдан бери чечилбеген көп ушул социалдык тармакка элге мамлекет тарабынан кол сунган жакшы мыйзамдарды ишке ашырдык. Андан кийин коррупция менен күрөшүүдө ошондой эле саясий бир чоң чечим чыгарган токтом долбоорлоруна сиздер колдоп, өзүңүздөрдүн оюңуздарды билдирдиңиздер. Бул да болсо келечекте мамлекеттин мындан кийинкиси өнүгө турган өнүгүшүнө чоң бир салым кошту деп мен айтып кетким келет. Биздин жасаган, алтынчы чакырылыштагы жасалган иштерибизди, кабыл алынган мыйзамдарды, албетте, балким, бүгүнкү күндө сезилбей жатса керек, албетте, бүгүнкү күндө бир аз көңүл бурулбаса керек. Бирок, урматтуу кесиптештер, урматтуу депутаттар, бир күн келет, биздин жасаган кадамдарга, биздин жасаган элге болгон, мамлекетке болгон ишибиз убакыт өзү көрсөтөт, айтылат, ошондо бир баа берилет. Бирок ачуу чындыктар да айтылып атат, кемчиликтерибиз да айтылып атат. Бирок биз ал кемчиликтерден эч убакта качпай, ал кемчиликтерди артка түртпөй, туура эмес дегенден алыс болуп, кемчиликтер болсо, аны тууралаганга, аны оңдоого биз дайыма ишибизди жүргүзүп келебиз. Бирок ийгиликтерди да жараттык сиздер менен чогуу. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, мен сиздерди бүгүнкү Кесиптик парламентаризм күнү менен чын дилимден куттуктап, сиздерге чын ден соолук каалаймын, сиздердин ишиңиздерге албан албан ийгиликтерди каалаймын. Дайыма ушундай элдин ишениминде, дайыма ушундай күчтүү партиялар элдин ишенимин алып, элдин добушун алып, ушул элге, мамлекетке кызмат кыла бериңиздерди мен каалаймын. Анткени бул жерге да келиш бул оңой нерсе эмес, бул көптөгөн чоң бир талап иштерди, чоң бир күчтөрдү талап кылат. Бирок ошонун баардыгына чыдап, бүгүнкү күндө биз элибизге, мамлекетибизге кызматыбызды кылып келебиз жана бизден кийин да парламент элге, мамлекетке кызмат кылат деген тилекти айткым келет. Ошондуктан бүгүнкү биздин кесиптик майрам болуп калат, сиздерди куттуктаймын. Дайыма жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин, өзүңүздөрдүн элиңиздерге, өзүңүздөрдүн шайлоочуңуздарга дайыма жакшы ийгиликтерди, жакшы, колдон келишинче баардык жакшылыктарды тартуулап келесиздер. Мына ушуңуздарды жараткан Кудайыбыз дайыма колдосун. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу кесиптештер! Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун! Рахмат.